Силерге ичүүчү суу, таза суу силерге өтө туурабы? Менин бир сунушум да, силерге талабым: Нарын областына караштуу Ат Башы району райцентри, Ат Баш айылында таза суу жок, өзүңүз билесиз. Документтерин бүтүрүп бердик баарын, жердин трансформациясын. Силер тараптан кечиктирүү болуп жатат да. Аризге берипсиңер аткаруучу кылып, ошону жакшылап бир көзөмөлдөп берип койгулачы. Азыр биякта барбы ошо эменен таза суунун немеси? Анткени бүгүн мындан кийинки дагы Ооба, ошо жооп берип койсун. Так, качан башталат, качан бүтөт Ат Башы райцентрде? Сиз жооп берип коюңузчу, таза суунун директору. Саламатсыздарбы, Улан Болотбекович, саламатсызбы? Нарын боюнча азыркы учурда Нарында бизде республикалык бюджеттен эки объект бар, экөө тең проектированияда. Бул Чолок Кайым менен Жана сураган жокмун мен. Ат Башы райцентрин сурап атам. Нарын проекти боюнчабы? Ооба, аткаруучу Арискен, бирок силер бул көзөмөлдөйсүңөр да. Ооба, районунда бул бүткөл. Эчтеке бүтө элек, баштай элек. Жок, Ат Башыда баштай элек чынында. Бизде азыр Кочкор району, Нарын району, Нарын программасы менен Арис аркылуу жасалып атат. Мындай кылачы, эмки могу жетинчи маселеңер бар экен, ошого даярданып тургулачы. Улан Болотбекович, ошол муну жазып алдым, муну контролдо кармайбыз дагы, кийин сизге жообун беребиз. Анткени себеби азыр ратификация да болот, ошону ошого чейин сизге эме кылып беребиз. Документтер бүткөн, акчасы качан которулат, качан башталат, качан бүтөт? Болду, макул, мен жазып алдым. Бир айылда, Ат Башынын райцентринде, өзүңүз билет, таза суу жок.